УКМК башчысы Абдил Сегизбаев Атамбаевке Белизден келди деген кагаздарды көргөзгөндөн бери 1 жылдан ашты. Белизгейт башталганда эле атамекенчи лидер Өмүрбек Текебаев Сегизбаевдин Атамбаевке берген апостили жасалма экенин документтер менен тастыктап берген. Сегизбаевдин Атамбаевдин бизге койгон күнөөсү орусча айтканда несостоятельный экени 100% далилденди. 100% логика, документ. Бирок биз Белизге кат жаздык. Белизден адвокат конторасы менен сүйлөшүп, ал жактан документтерди алдык. Документтер 2 этап менен келди. 2 этап менен келди. Биринчи этабы ачык доступ деп коет экен. Интернетте турган документтердин оригиналдарын жыйнап, жергиликтүү мыйзамдын призмасы менен карап, юристтер заключение жөнөтүштү. Муну сиздерге тааныштыргам. Бирок кыскача айтып отурайын. Ал юристтер эмне деди? Биз акциясы бар деген Саутфилд, аны обслуживать эткен Авалон фирмалары эбак жабылган. Авалон мошенник фирма. Ал 2014 жылдын 1 январынан таптакыр реестрден чыгарылган деп айтты. Ал фирма жок. Жок фирма 2 жылдан кийин 16 жылдын 21 октябрында документтерин бериши мүмкүн эмес. Белиздин закону боюнча жабылган фирма эч иш аракет кылган, справка бергенге дагы укугу жок деген ушу Белизден документ келди. Аны сиздер барыңыздар билесиздер. Тастыкталган. Текебаевдин далилдери УКМК башчыларынын абийирин ачып калпын чыгарды. Ошого карабай Атамбаев журналисттердин алдында Сегизбаев Белизден келген документтерди далилдей албаса, кызматтан кетет. Кетип эле тим болбой ага жаман болот деген. Конечно, если это документы фальшивые, и если председатель ГКНБ принес ко мне такие документы, он, конечно же, за это ответит и своим креслом, и, я думаю, будет ему довольно плохо. Сегизбаев Белиз документтерин далилдей алган жок. Бирок ал кызматтан кетмек тургай бийлик алмашса да алиге чейин ордунан козголо элек. Бийлик колунда болгон бардык ресурстар менен өзүнө каршы чыккандарды ойдон чыгарылган жалаалар менен каматып жиберип, өздөрү уят болгонуна карабай креслого тырмышып отурушат. Бул учурга тарых баа берет дейт депутат Жанар Акаев. Элде дагы, бизде дагы баарында мындай ой калды. Бул мындай уят болду. Бир сөз менен айтканда, өздөрүнө каршы айткан, бийликке сын айткан адамды эптеп бир ойдон чыгарылган иштер менен коңшулукка жаман көрсөтүп, анан камоо аракет экенин анын бардыгы билип атат. Анын үстүнө элдер мындай түшүнүп калды эмне болуп атканынчы. Баары билип калды, Кыргызстан абдан кичинекей, баарыбыз бири-бириз менен таанышпыз. Ким менен сүйлөшсөң эле ушул Белиз боюнча бийликтин абдан чоң бир уят болгонун, президентти жанагындай ортого салып уят кылып коюшканын аны элдин баары айтып атат. Бийлик Белиз аферасы боюнча Өмүрбек Текебаев, Аида Салянова жана Алмамбет Шыкмаматов тууралуу жалган маалымат таратып, каралоо аракетин кылганы үчүн атамекенчи юристтер 3 депутаттын атынан жалган маалымат таратты деп УКМКнын төрагасын жана президенттик аппараттын ошол кездеги маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысын сотко берген. Райондук сот доо арыз ээлеринин катышуусу жок эле чечим чыгарып салган. Доону канааттандырып калганда негизи эмне бул абдан кызык. Негиз көрсөтүлүптүр да. Эмне дейт? Сегизбаев дейт, Атамбаевка фактынан гана көрсөткөн дейт. Ушундай трастовый договор бар деген факты көрсөткөн. Аброюна шет келтирилген маалымат таралган эмес дейт. Анда өзүңүздөр ойлоп көрсөңүздөр, вот менин 1 марттагы пресс-конференциям боюнча ошо Атамбаевдин жөнүндө да, бул дагы факт. Эгерде Сегизбаев ушундай маалыматым бар, кийин тастыктап берем деп элге кайрылып атса, биз дагы ушуну кайрылып атабыз. Ушундай маалымат келди, тастыктап берилет, колубузда азыр оригинал жок, алып келинет. Дача суунун депутаттык комиссиясына бул документтер берилет деп. Эмне үчүн биз берген информация бул аброюна шек келтирет? А Сегизбаев берген информация абройго шек келбейт. Бул факт болот.
Өлкөдө мыйзам алдында баары бирдей эмес экенин ушундан билүүгө болот. Ата мекенчи юристтердин дача суу маселесин көтөрүп чыкканы үчүн ар биринин мойнуна 10 миллион сомдон илинип, ал эми далилдей албай, жалганы чыгып, оппозициялык саясатчылардын ар намысына шек келтирген Сегизбаевке эч кандай чара көрүлбөй келет. Мындан улам Сегизбаев бийликтин өз баласы да, башкалар өгөй балдарбы деген түшүнүк калтырат. Эми азыр болсо мен президент эмесмин деп кутулгусу келип атат окшойт, бирок андан бери 1,5 жыл өтүп кетти. Белизгейт боюнча мынакей уже такталган деле жок. Такталсачы, ошо Белизгейт менен эле Текебаевди камайт болчу. Текебаевди Белизгейт менен эле. Ага жол таба албай, алда түбө эле болбогон бир материалдар болгон үчүн анан жанагы шылтомо жолго түшүп туруп, анан бир орустун жаранын айткан сөзүнө ишенип алып туруп, ушул иштерди кылышты. Белизгейт боюнча жооп бериш керек болчу. Вообще мындай айтып кетейин. Бүгүнкү күндө мына 30 саясатчылар, 30 политзаключенныйнын акыркы күн эмелерде, акыркы канча жыл өтпөсө дагы, мен ойлойм ГКНБнын төрагасы Сегизбаев и Ген прокуратура ушу неметип алып туруп, ушу акыбалдарды келтирген жооп бериш керек. Бүгүнкү күндө УКМК деңгээлинен төмөн түшүп, аңдуу телефондук сүйлөшүүлөрдү тыңшоо менен иш алып барууда дешет саясатчылар. Ал эми сот тармагы талкаланып, эл ишениминен чыгып калса да, ар бир жаран бирдей укукка ээ экендигин далилдеп, чындыкка жетмейин артка чегинбейбиз дешет ата мекенчилер. Эми алдын ала кандай чечим чыгарарын балким билип деле турабыз, бирок бул бизди токтотпойт. Балким ойлоп атам, башка дагы өзүнүн кыймыл аракеттерин кылышат. Баягы бун менен параллельно бул сот менен эмес, башка область жумуштарын деле кылышы мүмкүн, бирок биз ага токтобойбуз. Бишкек шаардык сотуна кайрылабыз, жогорку сотуна кайрылабыз, международдук сотторго кайрылабыз. Бул акыйкат нерсе. Бул адилеттүүлүктү табышыбыз керек. Акыры чындыкты чыгарышыбыз керек. Ошол адамдын жүзүн ачып элге көрсөтүшүбүз керек. Оппозициялык саясатчылардын биринин артынан бири камалган. Журналисттердин мойнуна чоң суммадагы айып акчалар илинген. Криминалдык авторитеттердин эркиндикке чыгып, коомго коркунуч жараткан азыркыдай көрүнүш мурдагы бийликтердин учурунда да болбогон дешет бир катар саясатчылар. Анткени менен Белизгейт, Маевский гейт сыяктуу операцияларынан майнап чыкпаган бийлик эл оозунда шакабага айланып калды.